ПАБЖ деген оюн бар дейт. А? ПАБЖ? ПАБЖ деген оюн бар. Вот оюнда адамдарды өлтүрөт, ойносо болобу? Досторум көп убактысын ошо менен өткөрөт, насаатыңызды айтып коюңузчу. Эми ал, албетте, күнөө эмес. Бирок ошол нерсе барып барып мыкаачыларды даярдайт. Бир окуя: Америкада бир аял бала ишке кетип атып, анан күйөөсүн, аял, баласы бар экен, баласына эмне кылыш керек? Баласы зеригет экен да, жаңы оюнчук алып берсе, бир күндө эле бүтүп калат экен. Анан ага чымындарды тутуп, чымындын канатын бияка жулуп, бияка жулуп, буттарын жулуп, өлтүргөндү үйрөтүптүр дагы, чымын ушинтип өлтүр. Балага жыргал, зерикпейт экен да. Эптеп чымын кармайт да, канатын канат ушинтип отуруп, күнүгө 15-20 чымын өлтүрөт экен, апа иштен келип калат экен. Ошол бала кийин барып туруп баш кесер, адам өлтүрө турган болуптур. Эмнеге ушундай кайф кылам?